саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр буга чейин радиодон угушуп эле келсек эми мына ушундай мүмкүнчүлүк менен теле аркылуу экран аркылуу көрүшүп отурабыз баардыгына шүгүр дейли аты жөнүм аскат алдашев мына ушул радио жаатында алып баруучулук жаатында аз да болсо баяғы өзімдің ырыскымды таап өзімдің бір ой бүтімім қалыптанып қалған деңгейге жетіп қалдым деген ойдомун мына ушул кесиптин диджейлик кесиптин дегеле эле кесип тандоонун оош кыйыштары жөнүндө ой бөлүшөйүн дедим сиздер менен адам баласынын жашоосунда эки чоң тандоо бар дейт го негизи эми тандоолор көп бирок ушул эки тандоодон жаңылбаган адам жашоосунан жаңылбайт экен да ал кайсы тандоо биринчиси кесип тандоо экинчиси түгөй тандоо өзгөчө жигиттер мына ушул эки тандоодон эч убакта жаңылбаңыздар болду жашооңуздарда эч кандай оор мындай бир адам чыдагыс кыйындык болбойт деп айта алам да эми бул тандоолордун болушу дагы жасалышы дагы өзүнүн жолдору өзүнүн ыкмалары бар да өзгөчө биз кесип тандоодо кыргыздар бир ушундай бир уникалдуу калкпыз биз тандайт экенбиз бирөөнү көрүп тандайт экенбиз да баланчанын баласы баланча кесипке окуп атыптыр сен дагы ошол жака бар деп ал бала ошого мүмкүнчүлүгү барбы жокпу каалоосу барбы көкүрөктө изги тилек барбы аны мен эсептешпейбиз да Бұл бирөөнү көріп, бирөөнү туурап тандоо анан дағы бір тандоонун түрі бұл жүрек менен ақыл менен тандоо да Менімше ушул кесипти ушул менен анан ақыл менен тандаш керек дегенді мен сунуш тарайты тілімді. Сәу да дегенде ар адам өзінің жеке өзінің бір бир ең сөзі, каалоосу ишке ашмайынча жан mm -hmm. дүйнө бир тынч ала албай бир орунда тура албай бир кыйналган жагдайлар болуп калат го э, ошол себептен сиздер дагы эгерде кайсы бир кесипти алдында турган болсоңуз акылыңызга таяныңыз анан жүрөгүңүзгө таяныңыз мен дагы көптүн бири қатары убагында элдин балдарын туурап же болбосо бир жөнөкөй эле бир ой болот го адам окуш керек жогорку билим болуш керек жогорку билимди дагы биз ошол нерсени эмне менен чектеп койгонбуз мындай бир диплом менен чектеп койгонбуз да жогорку билимдин диплому болуш керек деген ал диплом эртеңки күнү сага пайда алып келеби пайда алып келбейби эсептешпейбиз да мисалы үчүн мен ушул элди туурап менде да диплом болуш керек деген ой менен жүрүп эки окуу жайды окугам ошол эки дипломм азыр меники сандыкта турат да окууну бүтүп бир кесипке ээ болгон кезде анан жумушка иштейин өзүң алган билимиңди жашоого колдоноюн десең ошондой мүмкүнчүлүк болбой калат экен да анан карап көрсө адам өзүнүн жөндөмүнө жараша өзүнүн каалоосуна жараша анан чөйрө табат экен да мен жанагы дипломдордун пайдасы тийбей калган кезде көп эшиктин туткасын кармадым көп эшикти ачканга аракет кылдым анан ошондой изденүүнүн аркасында жүргөн кезде мага ушул радионун эшиги ачылды диджейлик кесип бул өтө жаш кесиптердин бири мисалы үчүн улуу аталарыбыз апаларыбыз диджей десең түшүнбөй калышы мүмкүн да бул эмне кылат деп бул кадимки радио ә, алып бара турган радиодо сүйлөй турган ә, алып баруучу десем ә, туура болот да анан заманбап ә, тилде бул диджей Мұны ұшыл Ө, диджейлік жаатта жүргөнүмө 10 жылдан ә, ашып қалды бойырса, мен ұшыл Ө, диджейлік кесіп аркылуу мен өзімді таптым десен болады. демек жанағы мен жүрегім ә, қалаған нерсе мен жан қалаған қалаған мен ұшыл жерден таптым мен ә, ұрысқы таптым мен ә, нан таптым мен жашоодо өзімді ордымды таптым дегенде айтор баяғы жашоодо ә, тапқан нерсеңде санай берсең бұл кесіп аркылуу мен ең басқысын баса белгиле десе мен ұшыл адамдар менен мамиле қылғанды үйрендім енді айта алат элем да дегенде радионың ушундай бір ә... күчү ушундай бир ә... өзінің бір масштабы бар Мұна ошол Нерсенің бардығына ээ болу, ошол нерсенин бардығын көрүү адамға башқача бир ә... шықтану тартуулайт экен да ә... мына ушул диджейлік кесиптин өзгөчөлүгү эмне мисалы ә... адам диджейлик кесиптегидей эркиндикти балким башка жерден ала албашы мүмкүн да ошол эле алып баруучулуктун дагы бир жааты бул теле жаатын ала турган болсок экрандын алдында камеранын алдында отурганда эл сени карап кебетеңди карап же болбосо кийген кийимиңди же болбосо бетиңдеги мимикаларыңды карап сага баа берип сен айткан маалыматтарды кабыл алышы мүмкүн да радио жааты ушундай бир орусча айтканда тонкий деп коет го адам өзінің жеке ишин қылып атып эле радиону коюп коет да мындай аябай бир кулак коюп бир кунт коюп уга турган нерсеси бул өзүнө өтө бир керектүү маалымат болгондой эле укпаса өзінің ишин қылып атып эле же болбосо айдоочулар машина айдап баратып эле радиону қойып коюп анан кулагынын сырты менен угуп кете береді да мына ошондой жағдайда Елдің жүрегінің орын алыш елдің озына алыныш анан ошо элге керекті, ел ошол мындай құлағын сыртынан угуп атып ушул эмне деп атат деп чоңойто турган иш алып барыш ә, менимче бұл жан дүйнөнүн рахаты деп ойлойм ошол себептен эгер сиз дагы мына ушул алып баруучулук жаатта өзүңүздү алып жүрөм дей турган болсоңуз же болбосо өзүңүздү ушул жактан көрүп өзүңүздү мыкты адис катары сезе турган болсоңуз сиз биринчи кезекте мына ушул масштабтарды эске алып анан ошого өзүңүздүн күч кудурет дүйнө таанымыңызды өлчөп алсаңыз болот да бүгүнкү күндө биз эмнеден кандай кесип болбосун биз эмнеден жаңылабыз биз мындай өзүбүздүн улуттук бир кыргыз деген нерсени баса белгилебегенибизге жаңылабыз го деп ойлойм да мисалы үчүн мына кыргызстан жаш мамлекетпиз эгемендүүлүктү алгандан бери ар кимди туурап көрдүк го мындай батышты туурап калпагыбызды ыргытып кипкабызды тескери сайып кийип көрдүк андай боло албадык өнүгүп кете албадык ар бир кесипте ушу өзүбүздүн улуттук кыргыз деген нерсебизди кошконго убакыт келди окшойт дейм да кыргыз эли илимге билимге кесипке байыртан өтө кылдат мамиле кылган жана өтө көрөгөчтүк менен мамиле кылган да мисалы үчүн жаратылыш миң сырдуу миң кырдуу табигаттын сырын айлана чөйрөсүн бир карап ошол эле мисалы үчүн жылдыздардын жайгашуусун карап эртеңки күндүн аба ырайын билген кыргыз Ә, же болбосо куштун сайраганын байкап же кайсы бир өсүмдүктүн өсүшүн карап кийинки ә, ә, сезондо аба ырайы кандай болгонун билгем айтор табигаттын тилин таба билген кыргыз кийин эле мындай ә, аксап калдык да мына ушол аксаганыбыздын дагы себеби ар ә, бирибиз өзүбүзгө керектүү кесипти тандабаганыбызда мисалы үчүн таракты айдаган киши айдай турган киши трактор эмес биздики бүгүнкү күндө самолетко отуруп алды да демек ал самолетту жакшы учура албай атат эгерде жана трактор айдаган киши тракторуна отуруп өзүнүн тракторун мыкты айдаганда ал өзүнүн ишинин жемишине ээ болмок да самолет айдай турган киши самолетко отурганда анда жакшы жыйынтык болмок да бул деген сөз ар бир адам өзүнүн кесибин табыш керек өзү билген өзү колунан келген ишти гана жасаш керек деген ой бүтүм да менимче мына ушул ар бир адам эгерде жашоодо мына ушундай максатка жете биле турган болсо ушундай принциптерге тура турган болсо ошону алып кете турган болсо менимче бүгүнкү күндө жыйынтык такыр башкача болмок да анан убакыт өткөн сайын кесиптердин дагы баягы эскириши же болбосо кайсы бир кесиптин жоголуп кетиши бул турган нерсе өнүгүп атабыз өсіп атабыз дегенде ошого жараша жаңы кесиптер пайда олады деп Ошының улам ойлойм да мисалы үчүн адам илгери бир бухгалтердин билимин алды дейли эртеңки күні ал бухгалтердин билими менен керектүү ә, деңгээлде жанын бага албай калышы жаңы технологиялар менен жаңы өнүгүү менен жаңы чөйрөлөрдүн пайда болушу менен жаңы кесипке ээ болуш керек ошол мурда бухгалтердик кесипти окуган адам менимче кийинки кесипке өздөштүрүп кийинки кесипти өздөштүрүп ошол нерсеге ыктап кеткенге аракет кылыш керек деп ойлойм да мен илгери бухгалтер болдум билейм бухгалтер кереги жок болуп калды жок отура берейин деп бош отурган болбойт да ошол себептен ә, билим алуу кесипке ээ болуу бул эч убакта кеч болбой турган нерсе экенин ар бир адам билиш керек да анан өзгөчө бүгүнкү күндө ә, билим алуунун жолдору ә, абдан кенен болуп турган кезде мүмкүнчүлүктөр көп болуп турган кезде ә, сиз дагы жөн карап отурбаңыз да кайсы бир учурда пайдасы келип кала турган же болбосо кайсы бир учурда сизге мындай бир жаңы мүмкүнчүлүктөрдүн эшигин ача турган чөйрөнү көрүп атасызбы демек ошол кесипти аркалоону сиз бүгүнтөн баштап колго алышыңыз керек деп ойлаймын да ошол себептен эмне деймин ә, билим алуу кесипке ээ болуу бул ар бир адамдын бирден бир милдеттеринин бирден бир ә, чечимдеринин ә, деп ойлойм ошол себептен убагы ә, келген кезде эртеби кечпи сиз ошол чечимди жасай турган кезде эч убакта адашпаңыз жүрөгүңүзгө таяныңыз ақылыңызға таяныңыз анан албетте кеп кеңештерди дагы угуш керек эки жакты караш керек дегендей анан ошондо гана жакшы жыйынтык болот болобу деген баягы үмүт да азыр убакыт өтүп баардык нерселер мындай интеллектуалдык мүмкүнчүлүктөрдү интеллектуалдык бир кудурет күчтөрдү талап кылган заманда жашап атабызго ошол себептен ошондой жагдайда ошондой учурда сиз бир қамалып камалып мен бұл нәрсені қыла албайм деп отуруп қалу менимче бұл мүмкін емес да ошол себептен келіңіздер айлананы карайлы бізде азыр техникаларыбыз акылдуу болуп кетти го мисалы үчүн мына үйлөрдү үйлөр курулуп атат үйлөр акылдуу үй деп курулуп атат акылдуу квартал деп курулуп атат телевизорлорубузду айтпай эле коелу смартфондорубузду айтпай эле коелу бүт баары акылдуу телефон акылдуу телевизор Егерде ұшыл буюмдар ақылды деп аталып аткандан кейін. ақыл есі ойлана турган дарамети деңгээли бар сіз менен неге ақылды акылдуу болбошубуз керек дейм ұшыл мына ә, ошол таянып өзүбүзгө керектүү өзүбүзгө пайдал алып келе турган өзүбүздөн сырткары өлкөбүзгө бизди ә, айлана чөйрөгө пайдалып келі тұрған ә, жақшы жакшы кесиптердин ә, мен мисалы үчүн ушул радио жаатындагы диджейлик кесипти деги эле алып баруучулук кесипти деле мына ушул пайдалуу деп ойлойм себеби дегенде алып баруучу эфирге даярданганда ушул угарманына көрөрманына бир пайдалуу нерсени берип алсам экен деп изденет да издениш керек негизи анан ар кандай болуп калат эми ошол изденүүнүн аркасында ал башка бирөөгө өзүнүн угармандарына көрөрмандарына бир нерсени жеткизем деп ал алгач өзү ошол нерсеге ээ болот да жанаг анекдот барго мугалим дагы окуучуларына бир нерсени түшүндүрүп түшүндүрүп атып анан кечке ушуну окуучуларыма түшүнүп атып аягында өзүм да түшүнүп калдым дейт го ошол сыңары сиз дагы кимдир бирөөгө пайда берем деп атып сиз же болбосо өзүңүзгө пайда берем деп атып өзүңүзгө пайда берем деген кезде башкалар сизден пайда алыш керек эгер жок башкаларга бул нерсени жеткизейин деп аткан кезде анын дагы бир жагы сиз өзүңүзгө бир нерсе алып калышыңыз керек да ошол себептен эмне дейбиз илим алуудан билим алуудан керектүү кесипке ээ болуудан эч убакта талыкпаңыз чарчабаңыздар илимдин жолу татаал деп илгеркилер бекер айткан эмес Білім алу, ийне менен қазғандай деп бекер салыштырған емес тоодой болған эмгекти талап қылып, анан ә, кичинекей да бир алып келет ал ээ боло турган болсаңыз, ошол нерсе иненин көзүндөй болгон билим сиздин эртеңки жашооңузда асмандан төбөңүздөн тийген күндүн нуру кандай жарык болсо жанагы алған билимиңиз ээ болгон кесибиңиз эртеңки күнү сиздин жашооңузга дагы ошондой нур болуп берет эч убакта караңгы болбойлу биз біз ә, бул ә, бекер айткан эмес дүниені басқара турган ел деп бұйырса ал күн дагы келет ал үшін сіз менен біз ошол нерсеге даяр бололу не дейбиз білімді адам басқа нерседен жапыс болушы мүмкін бірақ бір дағы қараңғылықта туңгуюкта қалбайды ал жарық ээ болады дейді илимдүү болалы жарық болалы өзүбүздөн анан басқаларға дагы нур шашыратып туралы баардыгыңыздарды терең урматым менен мен Асқат алдашев